Саламатсыздарбы, кыргыз элим! 9-декабрь, Кут курулуш компаниясынын Москвадагы офисине келдик. Бизге насип болуптур, үйдү оформление кылдык. Первоначальный взнос 1 250 000 төлөдүк. Мага Кут курулуш компаниясынын эмнеси жакты: беспроцентный, анан кийин 7 жылга. Кыргыз Бишкекте полный эмелерди карап чыкканда, единственный Кут курулуш компаниясы 7 жылга экен, мөөнөтү эң эле узак ошо Кут болду. Ошонусу жакты. Анан эч кандай проценти жок, анан үйдүн квадраттары дагы аябай чоң экен. Ошолор менен, анан полный эмелер менен жакты бизге. Ошо сүйүнүп, жолдошум экөөбүз тең бөлүшүп жатабыз сиздер менен. Куттуктайбыз. Сиздер дагы бизге окшоп үйдүү болуңуздар, ошол. Хорошо, куттуктайбыз, берекелүү үйлөрдөн болсун, куттуктайбыз дагы бир жолу. Рахмат чоң. Сайкалга дагы чоң рахмат, ушу полный түшүндүрүп, полный оформленияны кылып берди, договорго кол койдук. Ошол чоң рахмат сотрудниктерге дагы.